Туугандар, ассаламу алейкум, урматтуу биздин каналдын көрүүчүлөрү, алыстан жакындан көрүп жаткан мекендештер, саламатсыздарбы? 12 август 2024 жыл, Бишкек шаары, саат 11ден өтүп калды. Эртең мененки рубльдин өзгөрүүсүн байкайбыз, туугандар. Кечегиден бүгүн жакшы. Видеого лайк басып, оң тарапта «Подписаться» кнопкасы бар, ошону басып, бизге катталып кетиңиздер. Күнгө дүйшөмбү, дүйшөмбү күнү өзгөрөт деген туура. Мына бул жерде доллар сайз ЛТД 85 сом 60 тыйын, рубль 0,964 көрүнүп атабы, туугандар? 0,964 тыйын. Жетиген акча алмаштыруу жайында деле ушундай көрүнүш: доллар 85 сом 60 тыйын, рубль 0,964. Жетиген деген акча алмаштыруулар көп бул жерде өзү негизи. Бул жерде доллар 85 сом 60 тыйын, рубль 0,964. Бул жер дегенде болсо доллар 85 сом 60 тыйын, рубль 0,964, юань 11 сом, фунт 105 сом 50 тыйын. Азия Трейдте кичине ылдыйраак экен: доллар 85 сом 60 тыйын, рубль 0,963. Туугандар, Лидер акча алмаштыруу жайында доллар 85 сом 60 тыйын, рубль 0,964, сум 0,006 рубль. Ушундай болду бүгүн баардык обменкалар эртең мененки. Ушу менен видеону аяктайбыз. Сак саламатта туруңуздар, тапканыңыздарга береке берсин. Сиздер менен канал автору Данияр болду. Ой пикирлер ачык, жазыңыздар, туугандар. Сиздерден сураныч, шашпай жүрүңүздөр машинада жүргөн бир туугандар. Мына бул жерде бир аз авария болду жаңы эле, абайлаңыздар, шашпаңыздар. Бир аз кечигип болсо да барасыздар бара турган жерге. Мына караңыздарчы эми. Макул, бөөдө кырсыктан өзү сактасын. Курс өзгөрсө, биз көргөзүп берип турабыз, туугандар.